Мекендин ушундай бир кызыкчылыгы, мекендин эртеңки тынчтыгы үчүн кызмат кылган мырзаларды дагы бир ирет майрам менен куттуктап өтөбүз. Андан сырткары бизге келген куттуктоолор дагы бар. Дагы да болсо сиздердин куттуктоолоруңуздарды күтөбүз. Ал үчүн биздин WhatsApp номерубуз 0775 74 09 90 номерине SMS билдирүүлөр жибериңиздер. Биз болсо өз дарегине жеткиргенге даярбыз. Азыр бизге келген SMS билдирүүлөрдү тааныштырайын. Салам, Пирамида каналы, жалпы иштериңиздерге ийгиликтер, жалпы жамаатыңыздарды майрам менен чын дилибизден куттуктайбыз деп калтырган экен. Терең ыраазычылык билдиребиз. Мына ушундай майрамда турбай биз дагы отурабыз. Азыр болсо дагы келген конокторубуз бар. Калган SMS билдирүүлөрдү буюрса алдыңкы мүнөттөрдө тааныштырабыз. Сөз түрдө. Учук эркең мекен ал дейлеген энем сен. Бүт дүйнөнү кыдырсам да таба албаймын сага тең деп бүгүн куралдуу күчтөрдүн дегеле жалпы мекенди сакчылардын күнү менен куттуктап жаткан учурубуз. Андыктан төрүбүздөн меймандарды келип калган биздин мекен сакчыларыбыздын сап башында турган мыкты инсандар. Аларды тааныштыралы. Куралдуу күчтөрдүн ардагери, запастагы полковник Мырзабаев Таалайбек Кагазбекович жана ошондой эле ырчы аткаруучу Рыскул уулу Аскарбек. Саламатсыздар, кош келипсиздер. Майрамыңыздар менен. Кутлуктарыңыздар менен. Бүгүнкү майрам кандай башталып атат? Майрам деген майрамдык маанай менен ар бир кыргызстан жаранына майрам деген бир чоң маселе болуш керек. Бул өзүнчө бир жакшы маанай эти мененки бүгүнкү кечке чейинки коштоолор, куттуктоолор алгы. Ошонун баары жакшы. Азыр менде баягы мындай бир ой келип атат да, таң эрте турганда ошол өзгөчө майрам деп бир күндү белгилегенден кийин биз даярданабыз да майрамгачы. Өзүбүздү даярдап анан сизге ушул буга чейинки өткөргөн күндөрүңүз, мисалы армияда жүргөн күндөрүңүз баардыгы көз алдыңызга мындай бир кызыл чийин менен өтсө керек. Албетте өтөт, өтпөй койбойт, кантип өтпөй койбойт. 36 жыл кызмат кылдык. Ошол 36 жылда 36 жолу майрамдап турбуз. Анын ичинде 4 жыл курсант болуп окууда жүрдүк. Ар кандай майрамдар болду. Мындай суроодо дегеле майрам деп баягы биз сүйүнүч менен куттуктап мырзалар ушинтебиз, бирок ошонун аркасында бир өзгөчө күч тургандай да, эртеңки күнү ушул майрамга жооп беришим керек дегенчи, ошондой майрамдардын кандайдыр өзүнүн күчү бар. Мисалы бүгүнкү, анан кийинки, анан буга чейинки деген бир өзгөчөлөнгөн кайсыл 23-февралды айта аласыз? Эми өзгөчөлөнгөн өзүңдү кичине даңазалап сыныктанасың, аскер кызматкери экен. Түздөн түз ошо аскер кызматкери катары сизге ушул 23-февраль ата мекенин коргоочусу күнү сизге түздөн түз. Кане жалпы эле биздин жарандарыбыз баардын эле майрамы, ошолор эле аял заттын деле майрамы себеби ошо жубайлар менен чогуу ачуу таттуусун, ысык суугун чогуу көтөрүп, ошо чогуу бирге кызмат кылып жүрүшөт. Ар кандай сөздөр, ламыштар айтылып келет, бирок эми ошон үчүн бирден бир эң чоң сыймыгы ошо майрамга түздөн түз тиешиң бар, себеби ошо аскер кызматкери деген кичине мындай бир дем кичине коштоп турат да. Эң сонунда бүгүнкү майрамда турбай колуңузга болсо кыл каякталып, ушундай бир жел каякталып, анан майрамды куттуктайын деп келип калган чагыңыз. Сизде кандай башталды? Күндөгүдөй эле. Эртең менен күндө мен жел кыягымды колго алып турам деңиз. Негизи баягы элчи менен ырчыга жаза жок деп коет эмеспи? Анан ушул аскер кызматталарында, алардын иш-чарасында ушундай бир ырларды, оондорду жаңыртып келесиз. Негизи мындай салтанат менен ушул аскердик кызматта өтөгөн солдаттардын, биздин аскерлердин, ошолордун арасында ырдаган өзгөчө кандай таасир тийгизет? Эми ал сөздү айтуу кыйын. Биз студент кезде агайдын колунда тарбияланганбыз. Практикада ошол жакта өтөгөнбүз агайдын колунда. Чого ошол армияга барбасак дагы биз солдаттар менен кошо күнүбүз ошол жерде өтчү, мындай башкача сезим. Ошо солдаттар менен отуруп тамак ичкенибиз, алар менен кошо жүргөнүбүз аябай кызыктуу болду. Майрамыңыз менен агай. Анда ушул майрамыңыз менен деген сөздү куру койбой, келиңиз анда сизден бир музыкалык ушундай бир сонун чыгарма жаңырталы. Угалып тургандан кийин майы салам. Кеткен эмес. Акыланда Сыймык агабыздын жоокер ыры деген чыгармасын аткарып берели. Elimdin beypildigi namıska bek saktaymış Atake sözün berim el korgo
от мен ақтаймын ел жігіт ел четінде азамат жоқ бетінде алыста қырғыз елі ардайым жүрегімде ел жігіт ел четінде азамат жоқ бетінде ардайым қырғыз елі ардайым сезімімде шекарамды дұшманға аралатпа ата сөзін беріп жүзімді жер қаратпа ел жігіт ел четінде азамат жоқ етінде алыста қырғыз елі ардайым сезімімде ардайым сезімімде Чаулар болсын. Мына ушундан өткөн кандай бир сонун белек бар болду? Сөз түрдө биздин дегеле жалпы кыргызстандыктардын, мырзалардын, мекен коргоочулардын майрамына утурлай жакшы чыгарма болду. Агай айтсаңыз, эми ушул мекенди сактоодо канчалаган биздин баягы кырдаалдарда, согуштарда биздин курман болуп кетишти. Мисалы 1943-жылдагы, 41-жылдагы согуштан азыр баягы жок эсе болуп баратат. Андан кийин эле биз Огон согушун эстеп калдык да. Дегеле ушул нерселерди мындай жон терисимен сезүү кандай? Эми көрөрмандардын баарына эле маалымат, жаңылык эмес. Улуу Ата Мекен согуштун ардагерлеринин саны азайып атат. Биз иштеген Свердлов районунда азыркы күндө Улуу Ата Мекен согуштун ардагерлери жок, калбай калды. Анан 143-дөй Огон ардагерлеринин, Огон согуштун ардагерлери бар. Эми буну мойнубузга алышыбыз керек. Улуу Ата Мекен согуштун убагындагы биздин ата-бабаларыбыз уже эртелигечи эми алардын саны жокко чыгат. Анан кийинки муун болуп Огон согуштун ардагерлери келет ошолордун ордуна. Андан кийин Баткен окуясы болуп кетти 99-жылдары. Мен көлө жерде айтып жүрөм, кичине кайталанып коеюн. Согуштун эки бети болот. Биринчи бети бул жоготуу. Огон согуштунда 262 биздин жоокерибиз кайтпай калган, сөөгү келген дегендей. 4 жоокердин дайынысы жок. Бүгүнкү күнгө чейин кайсы жерде ошо туткунга түшүп калганбы, каза болуп калганбы, 4 жоокердин дайыны жок. Анан Баткен согуштун акыркы жолу Оголаңда 62 биздин жарандар, аскер кызматкерлердин каза болушту. Бул биринчи бети жоготуу, оор жоготуулар. Экинчи бети ар бир согуштун өзүнүн бир тарыхында адам ошо убактагы биздин аскерлерди текшерип болуп калат да. Ошо мамлекеттин жараны, Ата Мекен коргоочусу, Ата Мекен коргонго даярбы, даяр эмеспи деген суроо туулат. Анан эми Улуу Ата Мекен согушта биздин ата-бабаларыбыз көрсөтүп келген эдиктерди Огон согушунда биздин эле жоокерлер кайта кайталады. Бул эмне демекчимин? Ошол убактагы идеология, тарбия иштери туура багытта болгон. Ошолордун эрдигинде чоңоюшкан Огон согуштун биздин агалар, азыркы күндөгүлөр. Ошол эрдиктерди кайталап, демек ошол экилердин ошолордун жолунда болчу деген сөз да. Анан кайрылы 60 азыркы жана мен айткан 62 баладагы каза болгондор кийинки муунда эле азыр көрүп атабыз. Эми Баткен жергесинде бүт Кыргызстан 7 дубанына 7 облустан балган жоокерлер, нарындыктар болду, таластыктар, чүйлүктөр, Баткен өзү эле эмес. Ошол жерде жоо бетине туруп берген балдар каза болушту. Жап-жаш балдар, үйлөнө элек кээ бирөө. Анан бул четинен бир сыймыктанышыбыз керек. Биздин кийинки муундар ишендирип кетишибиз керек. Кийинки муундардагы ошо Ата Мекен коргогонго жөн эле сөз менен эмес, өзүн даяр экенин далилдеп атышат. Бул чоң маселе. Экинчиден эми болгон согуш, Огон согушунда болобу, Улуу Ата Мекен согушта азыркы деле Баткендеги болуп аткан окуя деле биздин аскердик тактика деп коет, согуш эрежелерин, ыкмаларын өзгөртөт кадимкидей. Баткен окуясында 99-жылы барып көрдүк.
Тооташта баягы биз элестеткенде илгерки болот экен, согушта танктын аркасынан эле мотоаткычтар, жоокерлер ура деп ал эле баягы танктын артасынан жүгүрө турган жер эмес, Баткенди баарыбыз жалпы билебиз. Эми ал жерде кичинекей мобилдүү деп коебуз, чакан аскербик кичинекей бөлүктөр, группалар, топтор болуп жүрүштү. Мен муну менен согуш ыкмаларын өзгөрөт деген экен. Согушта өзүнүн бир сабактары болот. Ошонун бири ошо өзгөртүш керек сөзсүз түрдө. Ошо согуш кылайык. Үчүнчүсү аскер техникасы өзгөрөт. Ошол жерге эми Баткен жерине айтып келип атам, эми жанакы 40 тонналык чоң килтеген танк тоого чыга албайт. Вот ошондо Баткен окуясында биринчи жолу көрдүк. Эшектен өтөр унаа жок экен. Себеби bir бийиктикке аскер куралдарын тамак аш бир нерсе жеткизе ала турган болсо, эми жоокерлерге кыйын көтөрүп чыгыш, кайра-кайранан ошондо биринчи жолу Баткен согушунда эми бирөөгө күлкү болуп чыгар, бирок ошо биздин күжүрмөн эшектер кадимкидей пайдасы тийип, азыркы күндө эми куралдуу күчтөрүндө кадимкидей ошо эрежелер, ошо эшектерди дагы эртең кандай бир коголаң болуп кала турган болсо, ошолордун да жардамы тиер экени бизге көзүбүз жетти. Анан эми азыркыдагы азыркы муундудагы ошолордун биздин ооган согуштун ушу Баткенде көрсөтүп аткан эдиктердин негизинде аракет кылабыз, тарбиялап, сөзү менен эмес, жан дүйнөсү менен ошо ата мекенге жанакы кээ бир аскерлер ант беришет. Мен жанымды аябай ошо ата мекенге кызмат деген сөздөрүнө туруктуу болушуп, ошо сөздөрүнө туруп, ошо өзүнүн берген антына бекем болуп аткан жоокерлерге терең ыраазычылык билдирип кетет элем. Эң сонунан ошол мисалы айтат эмеспи, ар бир эле кесиптин түйшүгү анан кийин сыймыгы болот да. Анан ошол сиз өзүңүздүн бул кесипти тандап калганыңыз, ушул кесиптин түйшүгү, анын сыймыгы сиз үчүн ошолор кандай кылып айтат элеңиз? Эми түйшүксүз оокат болбой койбойт. Анан эми Союз убанда кызмат кылдык. Мен негизи аскер саясий окуу жай бүткөм, анан илгери комсомол деген бир институтубуз бар эле мамлекетте, ошол жерде катчысы болуп калдым да, комсомол комитетинин. Анан эми кээ бирлерге кийинки муундарга айтсак кичине кап катары, жомок катары көрүшөт. Танкистмин да өзүм, танкист болуп бүткөм. Анан кээде түнкү ок атуу деген болот, күндүзгү ок атуу, кээде танканы түнкүсүн айдаган үйрөтөт, күндүз айдаган үйрөтөт. Анан кээде ишенсеңер танк 4-тө келип, кайра командирибиз сиз солдаттардын жаш эмеси жетекчиси катары солдаттар менен чогулушуңуз деп кайра эртең менен 6-да ошо зарядкага кетишке туура келчү да. Эми бул да өздөрүнчө кээде 1 саат 2 саат уктап аласың да болду. Анан бул түйшүктү себеби жер которосуң, түйшүгү жер которосуң, жакшы бир жери жер көрөсүң, элдин салтын када салтын көрөсүң дегендей. Ошон үчүн эми баары тилегей текши болгон жок. Ак күндөр болот, кара күндөр болот, чарчаган күндөр болот, сүйүнгөн күндөр болот. Аскердик наам алсаң өзүнчө майрам болот, кызматтан көтөрүлсөң ал да өзүнчө бир эке эсе майрам. Ошон үчүн ар бир аскердин адамын ал өзүнүн жүрөгүндө. Ошон үчүн бирок өзүбүз тандагандан кийин биз эч убакта өзүбүздүн тагдырыбызга таарынбашыбыз керек. Мен кайра эле ошо эгерде кайра 17 жаштагы бала болуп кесип тандай турган болсом, ушул эле кесип тандап алмакмын кайра эле. Эң сонун. Сөзүн агып окшойт. Бизге келген куттуктоолор келип калыптыр. Анда биз жаңыртып куттуктап өтөлү. Саламатсыздарбы, Пирамида каналы. Менин балдарым жана атасы майрам менен куттуктайм. Ошондой эле жездемдин бүгүнкү туулган күнү менен куттуктайм. 50 жашка толду деп алайдан бөлөбүз. Атым Азия дейт. Жакшы экен. Дагы бир билдирүү бар экен. Кутмантаңыздар менен дейт. Ардактуу биздин мырзалар, майрамыңыздар менен куттуктап, бул жакта 76 менен бүткөн номер жазылат. Майрамыңыздар менен дейт. Деги эле жалпы Кыргызстандын мырзалары майрам менен куттуктайбыз. Анан өзүңүз айтсаңыз, сиз дагы кайсыл кесиптиңиз? Деги эле баягы мекен сакчылар, аскер кызматкерлери эмес, бул баягы 23-февраль ата мекенди коргоочулар. Аларга биз мырзалар керет эмеспиз. Анан сиз кайсыл кесиптиңиз? Мен өзүм искусство университетин бүтүргөм. Кесибим менеджер. Эми мекен сакчыларына ар дайым жарык, маанай, күлкү, ыр тартуулоо үчүн кызмат кылып жүрөбүз. Маданий жагынан, кудулдар айткандай, рух жактан дем күч берели деп турабыз. Эң сонун. Анда келиңиз, руханий азык жактан деп калдыңыз. Кайрадан дагы бир ирет сизден бир музыкалык чыгарма сурап алалы.
Сардарбек Жумалиев агабыздын Бишкегим деген чыгармасын аткаралы. Барекелде. Алатоға қырғыз қоңғылы, айланып сен жылғыз бір-біргі. Ақжол тойды айланып, арға барбы сүйбе қоңы. Бишкегим, Бишкегим, бор-борым сен, бүтіндей жүрекке орнадың сен. Бақтығын сезім, düşme girse, var bulun, Bişkegim sen, Bişkegim, bor-borum sen, bütünde yürekte ornadın sen, bak bulun sen, var bulun, Bişkegim sen. Görgönderdim gözüne, öpöledim gözüne. Yeni senden vakit tavuşat, kendinöge bakma girgende. Bişkegim, orlarım sen, bütündey yürekte orladım sen. Bak bulun sevdimin düşme girse, var bulun, Bişkegim sen. Bişkegim, bor-borum sen, bütündey yürekte ornadım sen. Bak bulun sevdimin düşme girse, var bulun, Bişkegim sen. Шындығында. Бестешим азыр туруп бийлеп калмак, бирас болгондо. Мага мүмкүндүк берсе жаныма туралып, ушул күндү, ушул майрамда турулай ырдагым да келип кетти чындыгында. Баягы мекен дегенде мырзалардын өзгөчө бир жүрөгүнүн клеткалары ойгонот болуш керек чындыгында. Менде ошондой, башкаларда кандай экенин билбейм. Агай айтсаңыз, ушул жүрөктөгү клетка, жүрөктөгү бир сезимди ойготуш үчүн кичинекей жаш өспүрүмдөрдү эмнеден баштап тарбиялаш керек агай? Эми тарбия деген маселе төрөлгөндөн баштап тарбия дейт. Анан ошол бир эң негизгилердин бири ата мекенди сүйүү, ата мекен ыйык. Эми жөн жерден болбош керек. Биздин ажообуздун биринчи жарлыгы ошо руханий адеп ыхлак маселесин жогорулатуу, дене тарбиясын чыңдоо деген биринчи жарлыгы чыгып, ошонун тегерегинде эми бул жарлык толугу менен пока ишке кире элек болсо толук аткарылбай атат, бирок эми аракет кылышыбыз керек. Ада бекерден эмес, себеби ошо мен айтып атпаймынбы, бир муундун элдиктеринен ошо муундардын баскан турганын көрүп кийинки муундар ошондон тарбия алышат. Анан эми мектеп негизгиси бала бакчадан башталат, үйдөн башталат, мектепте уланат. Анан ошолордун бири аскерге чейинки даярдоо сабагы мектептердеги. Бишкекте эми жаңы курулгандардын себеби менен 100дөн ашып кетти мектептер. Бишкектин бир жакшы жери, Бишкектин мектептери шаардын бюджетинен каржыланат да. Бишкекте аскерге чейинки даярдоо сабагынын деңгээли жогору. Бардык мектептерде аскерге чейинки даярдоо мугалимдери бар. Кыргызстанда боюнча сабак бар аскерге чейинки даярдоо, бирок ошол эки нерсе бүгүнкү күндө штатка кирбей атат да, мектептин штатына кире албай атат. Анан эми президент өзү баш болуп, биздин башкы кол башчыбыз баш болуп өзү ошо аскерге чейинки даярдоо маселесин колго алып, ошону жакшыртуу үстүндө чаралар иштелип атат. Эми күтүп атабыз, буюрса ошо 1-сентябрь 23-жылы жаңы окуу жылы башталганда Кыргызстандагы болгон мектептерге аскерге чейинки даярдоо мугалимдери болуп, ошол эки уже кадимкидей штатка кирип мугалим айлык кадимкидей кызматтык оклад деп коебуз, ошо оклад коюлуп жакшырып калабы деп атабыз да. Себеби ошонун тегерегинде азыр көп жумуштар аткарылып атат. Сизерге маалым болгондой, ошо аскерге чейинки даярдоо мугалимдердин дене тарбия академиясы даярдап берет, себеби кадрлар жетишпейт. Бишкектики жакшы. Анан эми көбүнчөсү эле эс алууга, ардактуу эс алууга чыккан аскер кызматкерлери эң асты дегени бир 30, 35, 40 жылга чейин кызмат кылган.
тажрыйбалуу офицерлер азыркы күндө ошо Бишкек шаарынын мектептеринде сабак берип атышат. Эми ошол эле деңгээлде калап кетмекчибиз. Ошо Кыргызстан аймагында киргизишсе, Кудай буйрса дагы ошо жаш муундарды тарбиялоодо бир чоң эме болот да, кандай десек бир түрткү болот да ошо эме киргизүүсү. Ошон үчүн ийгилик каалап ошо аскерге чейинки даярдоо мугалимдерин киргизүү боюнча иш алып бараткан адамдарга суранып кетет элек. Ошол экинин сөзсүз түрдө аягына чыгып, анан ошо бүт Кыргызстан болгон мектептеринде сабак өтүлүп, дагы жакшырсабы деген ойда. Сонун. Бизге келген СМСтер менен тааныштырайын. 254 менен аяктаган биздин абонентибиз калтырган экен. Саламатсыздарбы? Пирамида каналы жалпы эр жигиттерди бүгүнкү майрамы жана майрам менен куттуктайм. Чаткал районунун Акташ айылынан кичинекей тургуну неберебиз Зайырбеков Элханды 23 февраль туулган күнү менен куттуктайбыз. Ата мекенин коргогон мыкты эр жигит, келечегин кең болуп, бактылуу балалыкта чоңое берсин. Куттуктап, таятасы өмүрзак, таянеси айтпыбы деп мына ушундай сонун келечекке кандайдыр бир сонун, кандай десем, өздөрүнүн салымын кошо турган мыкты мырзалардан болсун деп таянеси менен таятасы чоң үмүттө сонун куттуктоо жазган экен. Чындыгында сиздерди баягы ардактуу эс алуудан кийин ошол келечек муундарды тарбиялайлы деп мектепте ушул ачылы сабагынан дагы берип атасыздар. Рахмат арасылып бересим. Кыскача куттуктоолорду угалалы бүгүнкү майрамдын эсебинен келиңиздер ошол иштеген ишиңиздерге, деги жалпы үй бүлөгө, мекендеги коргоочуларга. Биринчиден Пирамида студиясынын алып баруучуларына сиздерге терең ыраазычылык чакырып, бизде мейманга чакырып кичине маек куруп берил деген оюңуздар үчүн. Эми бүгүнкү майрамда эң улуусу улуу ошо калып кеткен Улуу Ата мекен согушунда калган адамдарды, азыркы күндө куралдуу күчтөрдүн ардагерлерин, азыркы күндө кызматта турган генералдарды, офицерлерди, прапорщиктерди, жокерлерди, алардын үй бүлөлөрүн жана айтпадыкпы сыксуусуна кызматта турган бар жалпы куралдуу күчтөрдүн катарында тургандардын баарын бүгүнкү Ата мекен коргоочусу күнү менен чын жүрөктөн куттуктап кетмекчимин. Алтын баштар аман болсун, Бөдө Кыргызстан тышкары бололу. Тамашалап айткандай, ачыды мугалим согушка балдар ошо ачыды сабактарында даярданышсын, дене тарбиясын чындашсын, жалпы элибизге тынчтык болсун, согуш болбосун эч убакта, себеби согуш деген маселе жанакындай жоготуп алып келет, кыйынчылык алып келет. Ошон үчүн дүйнөдө согуш болбосун, тынчтык болсун, тынчтыкта өмүр сүрөлү. Рахмат. Агай айтпадыбы, азыр мектептерде ушул аскерге чейинки даярдоо сабагы дээрлик жокко эсе деп шаардын мектептеринде бар деп. Чын эле мен айылда туулуп өскөм, ошол жакта жок. Анан азыр агай менен кесиптеш болуп атканыма дагы сыймыктанам. Номер 89 орто мектепте агай экөөбүз кесиптеш болуп отурабыз. Мен агайдын сабак өтүп атканын көрүп, мен аябай сүйүнөм. Мен армияга барган эмесмин. Эми званияларды, болгон нерселерди, көп нерселерди билбейм. Анан мен ошол жактан, бер жакта сыртта карап туруп, уже мен билип атам да. Агайга дагы ден соолук, ишиңизге ийгилик болсун. Бар болуңуз, күрөштүн аркасы менен күрмөк суу ичет дейт. Агайдын аркасы менен мына мынтип эфирге келип отурабыз. Сиздердин жалпы жамаатыңыздарга терең ыраазычылык. Огонуңуздар оголой берсин. Ден соолук болсун. Айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мына биз болсо ушундай сонун эфирибиздин алкагында дагы да болсо улантабыз эфирибизди. Азыр келген коноктор менен тааныштырып коелу. Ким келди деп турсаңыздар, куралдуу күчтөрдүн ардагери, запастагы полковник Мырзабаев Талайбек Кагазбекович жана ошондой эле ырчы аткаруучу Рыскул уулу Аскарбек.